bunu çattı, bunu getirip atat, kokuyla kokuy, cep salmay oldu. Elin tilinde aydayınca, anday yok, ben özüm gittim. Ben sarıga bergen sözümde atkaruğa gittim. Aytı acı o, işte vermişsin mi dedi. Ben aittim, yok, ben şarlıklarına söz bergen. 3 жыл тынбай иштеди. Бишкек шаарынын мэри Балбак Түлөбаев кызматын өз каалоосу менен тапшыргандыгын жар салды. Саясий күчтөр тарабынан басым болбогондугун, азырынча башка кызматка бара турган ою жок экендигин алгач дарыланарын гана кыйытты. Мага ошол убакыттагы өкмөт башчысы жана президенттин милдетин аткарчу Садыр Нургожоевич мага шаардагы ызычууну басып, ушуну бир тартипке келтирип benim bir var işte bir degen için gelgemin şardıklar da sıran atat degenine oşol misyon bütü de esepteyim. Jakında le al Jogorku Kengeştegi ayrım deputatlardın şardagı mıyzamsız hareketlerin şardana kıla turgandıgın malımdagan. Emnegedir bul retta alardın atların atagan jok. Deputatlardın atın atayım dediğinizde mıyzamsız işte başlar. Oşol azırın get otağın orta aytamın noktası da oşol deputatlardın atın atışılar atak koyu. Эми мен аны айтпайла коёюн дедим эле. Эми азыр суракта жаткан бир депутаттын мыйзам бузуулары бар. Дубалдары чыгып кеткен, жерди басып алган. Ошондой нерселерде алардын атын айтоого, кыргызчылыкка, кыргызды улутка да салтка жатпайт деген ойдомун кийин угасыздар. Ал эми жаңы мэр болуп Эрмек Нургазиев дайындалды. Буга чейин анын кайсыл бир айымды чаап жиберген видеосу талкуу жараткан. Бишкекте насия берген топ бар экендигин, эгер төлөө мөөнөтү кечиксе, үйлөрүн алып коюу жана ушул сыяктуу алдамчылык менен шугулданышарын белгиледи. Ал аял ушул фирманын юристи болгондугун, жооп иретинде чаап ийгенин ырастады. Биздин бир өзүбүздүн дольщиктердин собраниясы өтүп аткан жерге ал аял киши келип, 3-4 адам менен камерасын, ушул сотканы даярдап коюп, сүйлөшүп аткан жерден бетинен чаап берген. Это почти 1,5 жыл мурун болгон окуя. Ну, мен дагы какой-то реакция болуп кетти, мен да чаап бергем. Анысы чын. Видео интернетте жүрөт ролик. Ал аял милицияга арыз менен кайрылганын, бирок күбөлөр аял биринчи урганын тастыктап беришкенден кийин иш жабылганын билдирди. Ошол эле күнү заявление жазган, бирок менин 30 дольщиктерим ошол жерден далилдеп берген, что бул аял келип мага өзү биринчи бетинен чаап берген деп баарын тактап баарын беришти показаниясы. Эрмек Нургазиевдин мэр болушу соц тармактагы талкууларга да жем таштады. El jurt Bişkek şaarına Ermek Nurgaziyev mer bolup kelet degende ugup töbö çaçılı stik turup atat. 400'den aşuun karapayım elde sızgı oturguzup ketken adam kantip mer bolot. Ermek Nurgaziyev'ten menin joldoşum Kubanычбек Жусупов жаңы салынып жаткан көп кабаттуу үйдөн bir bölmölü 34,115 metre kvadrat жерди 1,137,376 сомго сатып алганбыз. Ermek Nurgaziyev'ten колуна нак эсептеп бергенбиз. Бухгалтериядан договор түзүп Ermek Nurgaziyev'ten бухгалтери кол койгон. Москва шаарында күнүтүнү ичпей жебей квартиралуу болуп калалы деп акчасын топтоп бизге жиберген күйөө балабыз Таалайбек Жаныш уулуна сатып берди келе. Таалайбек атасыз чоңойгон, апакесинин жалгыз уулу. Эки баласы менен квартиралап жүрүшөт Москвада. Ушул күнгө чейин же квартирадан жок, же акчадан жок бөдө убалына калтырып эрмек жүрөт тепкилеп депутат болом деп эми мэр болобу? Бир учурда Садыр Жапаровту президент катары эмес, премьер-министр катары тааныгысы келбеген адам. Мен да эл сыяктуу Садыр Нургожоевичке ишеничим чоң дейт го уялбай туруп эле. Маалыматтарга караганда Нургазиев Эмма курулуш компаниясынын негиздөөчүсү, ага жети менчик компания катталган экен. Мүмкүнчүлүк болуп калды, келип кишилер мени колдоп, Садыр Нургожоевич менен встреча уюштуруп беришти, мен ушул пландарымды айтып бердим. Мага ишеним көрсөтсөңүз, мен ушундай пландарым бар эле. Шаарга өзүндө ушундай жардам бере турган проектлерим бар деп ушул сөз айтылган. Эми аны выбор убагында бир встречасы болгон, андан кийин дагы бир жакын арада встреча болду, ошо менен мага ишеним көрсөтүштү. Бул маалымат жыйынынан көп өтпөй президент Садыр Жапаров коомчулуктун сынына дароо реакция жасап соц тармактагы баракчасы аркылуу билдирүү жазады. Эрмек Нурбаевдин мэр коюуга мүмкүн эмес экендигин кабарлады. Албетте, таза, жаш,
Идеалдуу кадрлар көп. Маектеше келсең жүзү жарык, иштемчил көрүнөт. Мурда кийин бийликте иштебеген, коррупциялык иштерге аралашпаган деп тандалган кадрдын арасында да хулигандык, мүлк талаш иштери бар экен. Ошондуктан шаардын мэрлигине коюуга мүмкүн эмес. Ошентип Бишкек шаарына бир күн мэр болгон Эрмек Нургазиев кайра эле ушул күнү кызматтан кетери анык болду. Алтынбек Бектуров, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары.